Саламатсыңарбы, балдар! Силер менен мен кайрадан кыргыз тил сабагында. Дептерди ачып, бүгүнкү күн 5-айынын 20-сы, көнүгүү жазуу деп жазгыла. Биринчи көнүгүү боюнча керектүү сөздөрдү колдонуп, сүйлөмдөрдү толуктагыла. Экинчи көнүгүү боюнча сүйлөмдөрдү туура кыргызчага которгула. Ал эми үчүнчү көнүгүүдө сөзгө мын мүчөсүн улап, сүйлөмдүн өзгөрүшүн байкагыла. Эсиңерге туткула, балдар, мын мүчөсү мын, мин, мун, мүн болуп өзгөрөт. Төртүнчү көнүгүүдө сүйлөмдөгү сандарды сөз менен жазгыла. Оозеки тапшырма: филфорддогу апта күндөрүн тапкыла. Эсиңерге туткула, га мүчөсүнө чейин сөзүн улаганда убакытты жана аралыкты билдирет. Дайыма дептерге туура, сулуу, катасыз жазгыла, балдар. Ушуну менен сабагымды аяктайм. Саламатта калгыла.